Bekborbiyev kimдерге сын айтты? Коомчулукта өз пикирин дайыма калыс билдирип, кээде саясатка да сын айтып калчу. Белгилүү оюнчу жана аткаруучу Бекборбиев Facebook'тагы жеке баракчасына бир топ сындарды жазды. Ал депутат Тазабек Икрамов 2 жыл физкультура сабагынан иштеген тажрыйбасы менен билим берүүнүн атлышнигы болгонуна какшы киретинде мындай пост жазды. Жаш ырчылар наамдарды катар-катар алганда 30-40 жыл стажы бар маданий кызматкерлер үчүн мындай ызычуу кылбадыңар эле, калыс болсоңор деди. Ал эми ага удай эле мындан кийин 2 жыл мурун дача суудагы учак кырсыгы тууралуу да өз пикирин билдирди. Азыркы бийликтин принципиалдуу милдети мына ушул кырсыкты дыкат изилеп, күнөөлүү кылмышкерлерди жоопко тартуу. Антпесе эл ичинде ишенбестик, бийликтен шек саноо боло берери иш турган деди. Ошол эле учурда Бишкектин борборундагы балатынын жасалгасы тууралуу да моюнга алыш керек, начар болду деген пикирин айтты. Facebook'ta 30 000'ge çukul katталуучусу бар белгилүү таланттуу ырчы Бекборбиевдин жазгандары коомдук пикир жарата алат. Булак заман чекиткеже. Баястандын жубайы Зульфиянын кош бойлуу видеосу сынга кабылды. Рэпперчиси Баястандын жубайы бийчи Зульфия Лансарова кош бойлуулугу тууралуу коомчулукка жарыялагандан бери жеке баракчасына видеолорду байма-бай жүктөп келет. Зульфия акыркы постуна бий залында ар кандай көнүгүүлөрдү жасап жаткан видеосун жүктөдү. Ал Баястан экөө жаңы баш кошкондо дунган улуттук көйнөгүн кийип, эки манжасын көргөзүп түшкөнү үчүн сынга калган эле. Эми кош бойлуу кезиндеги видеосунда түшүнбөгөндөр сынга алышты. Анын видеосун көргөндөрдүн көбү балага мындай кыймылдар зыян алып келет. Абайласаңчы, мындай кылганың туура эмес деген өңдүү пикирлерди жазып калтырышты. Ал эми Зульфия өзү кош бойлуу болсоң эмне экен? Кимдин мүмкүнчүлүгү болсо үйдөн көнүгүүлөрдү жасагыла. Бул балага зыян эмес. Тескерисинче кийин жардамы тиет деп баяндама жазды. Булак заман чекиткеже.